Элдин атынан ким сүйлөйт? Президент, Жогорку Кеңеш, эл өзү менин атыман сен барып сүйлө деп укук берет. Ошону 10 миңдеген, 100 миңдеген добуш алган адам элдин атынан уялбай сүйлөйт. Моралдык дагы укугу бар, мыйзамдык дагы укугу бар. Шайлоого катышпай, бир добуш албай туруп, анан ар кандай мындай бир өлкөнү башкаруу саясатына киргизем деген, бул мындай логикага дагы сыйбайт. Эми макул, мен мындай аксакалдарды таарынтпайын. Жана кыргызда жакшы сөз бар, баягы кеңешип кескен бармак оорубайт, ийирип отуруп түз кеңешели деген. Биз сыйлайбыз көп аксакалдарыбыздын баскан жолун, мамлекетке кошкон салымын сыйлайбыз. Бирок эми Конституцияда жазылып калган, урматтуу депутаттар, бир жолун табышыбыз керек. Менин сунушум: баш мыйзамда жазылып калгандан кийин элдик курултай макул өтсүн, келсин, президенттин кайрылуусун уксун дагы, жакшынакай алып үйлөрүнө тарап кетишсин, болду. Башка укукту ким берди буларга? Бир шайлоого катышып, бир добуш албагандан кийин. Андайлар көп, мисалы, мен толтура тааныштарым бар, сүйлөсө ааламдан сүйлөйт, шайлоого катышса 17 добуш алат. Ошолорду эмне, алып келип төргө отургузалыбы, аксакал элеңиз, анан ушундай элеңиз деп? Андай болбойт. Анда бул мыйзам кабыл алынса, анда Жогорку Кеңеш тарап кетишибиз керекпиз. Ошон үчүн, урматтуу депутаттар, бул мыйзамды азыр каршы добуш берип, бул мындай силерге жеке таарынычы эме жок, мамлекеттүүлүк үчүн. Мисалы, мына статьяларынан бери деле карасак, төртүнчү берене: Ош шаары, Бишкек шаарынан жаңы конуштарды кошупсуңар. Эми жаңы конуштун элин баарын сыйлайбыз, бирок ал же Бишкек шаарынын, же Ош шаарынын тургуну да. Ал жаңы конуш деген өзүнчө бир район жок да биздечи, мисалы, же ошондой округ жок, мисалы. Макул, мына депутаттарды, мына делегаттары, Жогорку Кеңештин депутаттары делегат боло албайт дейт. Анан элдик курултайдын делегаттары 3 жылдык мөөнөткө шайланат дейт. Урматтуу депутаттар, реалдуулук мындай: курултайга мүчө болгон, мына, урматтуу Чолпонбай агай, кийин өзүңүз мындай балким өкүнөсүз, балким көзүңүз жетет. Курултайга мүчө болгондор, Замир мырза, сиз дагы мына айыл өкмөттө иштеп келдиңиз, акимдерди, мэрлерди иштетпейт. Муну жумушка аласың, мынтесиң, болбосо мен сенин маселеңди курултайга алып чыгам дейт. Иштетпейт, жүдөтөт келип алып. Биз билебиз да. Албетте, баары эмес, бирок ошондойлор толтура болот. Айыл өкмөткө келет, мунуң эмне болду? Айыл өкмөт аларды кой союп сыйлап тура тургандай, акимдер кучак жайып тосуп ала тургандай акыбал түзүлөт. Айылдарда резюмелерди чогултуп баштайт: мен жакында курултайга барам, мына эмне маселеңди чечип берейин деп. Биз эми элдин баары эмес, бирок ошондой акыбал түзүлөт да. Анан эми дүйнөдө башка бир дагы эмеде жок деп. Албетте, дүйнөдө элдер айти парк ачып атат, биз курултай. Эми ошон үчүн, урматтуу депутаттар, мен дагы мына бул жакта көп, эми 3 жылга шайланбаш керек, бир жолу шайланып, ошо менен тарап кетиш керек. Анткени аны 3 жылга коюп койсоң, ал өзүнчө эме айылда дайындалган эмелер. Анан эми сот биякта, карап коюңуз, сот адилеттиги иштери боюнча кеңешине элдик курултайдын өкүлүн шайлайт дейт. Сотторду тандайт экен, тартип комиссиясынын эмесин. Эми ал президенттин квотасынан кире берсин, ошончолук болсо президенттин квотасынан. Эми мындай, кыргыздар баарыбыз туура, мындай чайканада отуруп алып акыл үйрөткөндү баарыбыз жакшы көрөбүз. Анан бирок ал мындай мыйзамдык неме каралганда мындай болбош керек да. 3 жылдык мөөнөткө дейт. Жергиликтүү мамлекеттик, мына Элмирза Ракыевич туура айтат, жергиликтүү бюджеттин маселелери боюнча мына курултайдын чечимдери дейт. Анан жергиликтүү мамлекеттик администрациянын башчысына ишеним көрсөтпөө боюнча. Биз, туугандар, мындай экинчи мөөнөткө узартуу сунуштама мүнөзүндө болот дейт. Эми мындай болбойт, туугандар. Мына мен бир эле сунушум: эгер ошондой болсо, колдоп берели, жылына бир эле жолу шайланыш керек, ошол шайланган адам экинчи шайланбаш керек. Келип президенттин кайрылуусун угуп, филармонияда отуруп кол чаап, жакшынакай болуп, анан үйлөрүнө кетип калышсын, ошол жерде сүрөткө түшүп, анан кетип калышсын. Эгер ошондой болсо, макул. Эми аны бирок президент интернет аркылуу кайрылуу жолдоп койсо деле болот да, элдин баарына жетет да, айыл апада баарына жетет да. Телевизорлор бар, гезиттер бар, телеканалдар бар, эми ошол аркылуу деле жетет да. Президент эмнени каалап атканын жетет. Эмне үчүн ошол жерде чогултуп алып, андай кол чаптырышыбыз керек дейм да мен. Ошон үчүн азыр добушка коюп. Бул мыйзамды, урматтуу депутаттар, мындай мен каршымын, каршы добуш берем. Азыр добушка койсоңуз, рахмат.